Урматтуу депутаттар, мына 13 мыйзамды шатыратып эле кабыл алдык дагы, анан кыргыз тилине келгенде эле ушундай маселе жаратып атабыз да. Бул биринчи концепциясы, колдоп берейли деп. Эми кыргыз тили, кыргыз мамлекетинде жашап аткандан кийин, андан сырткары Жогорку Кеңешке депутат болом дегенден кийин, мен ойлойм, кыргыз тилин билиш керек. Ошол эле мына Орусияда көчө шыпыргыч болгон адам үчүн орус тилин билүүнү, экзамен тапшырууну талап кылып атат. Эми качанга чейин жүрө беребиз? 35 жыл убакытты жоготтук го биз, даяр эмеспиз, система менен барайлы деп. Анда ушинтип жүрө беребизби? Ушул мыйзамды колдойлу дагы, керек болсо, ошо расмий тилди дагы биз кыргыз тилинде барабар өткөрүшүбүз керек, урматтуу депутаттар. Ушуга чейин коркуп, башка мамлекеттер эмне дейт, башка элдер эмне дейт деп ушуга чейин келдик. Ошол себептен бул мыйзамды кабыл алып, биз кыргыз мамлекетинде жашагандан кийин кыргыз тилин баардыгыбыз билишибиз керек. Андан сырткары мамлекеттик чиновник болобу, депутат болобу, сөзсүз түрдө кыргыз тилин билиш керек. Биз азыр 35 жыл болду көз карандысыз алгандыгыбызга. Мына ошо КМШ мамлекеттеринин баардык чыккан мамлекеттер өздөрүнүн тилин мамлекеттик тил, расмий тил кылып катары кабыл алышты. Ошол себептен мен баардыгыңыздарды ушул мыйзамды колдоого чакырам. Чоң рахмат.